Кыргызстанда мүлктүн корголушу толук кепилденген эмес. Адистердин айтымында баш мыйзамда жеке менчик кол тийбес жана мамлекет тарабынан корголоору так жазылган. Бирок ошол эле учурда негизги мыйзам рейдердик басып алууга жол берет. Тактап айтканда, конституциянын дагы бир беренесинде улуттук коопсуздукка жана жарандардын ден соолугуна залалы тие турган болсо, жеке менчикти соттун чечими менен ээсинен тартып алууга жол берилери жазылган. Мындан улам мамлекеттик органдар кызыкчылыктарга жараша мыйзамдарды каалагандай пайдалануууда дешет адистер. Если посмотреть на международные индексы защиты прав собственности, которые существуют в мире, эгерде эл аралык мүлктү коргоо индексин карай турган болсок, 2014-жылы Кыргызстан 150 өлкөнүн ичинен 102-чи орунду ээлеген. Ал эми 2013-жылы болсо 88-чи орунда эле. Тактап айтканда, биздин өлкө бир жыл аралыгында 14 позицияга артка жылган. Бул абдан жаман көрүнүш. Ал эми 2015-жылдан бери Кыргызстан тууралуу таптакыр маалымат жок. Коңшу Казакстан, Өзбекстан жана Россия бул багытта иш алып баргандыктан алардын маалыматтары бар. Андан тышкары, Кыргызстан мүлктү коргоо боюнча рейтингде Сенегал, Венесуэла өңдөө өлкөлөрдүн катарында жайгашканы дагы ойлонтот. Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери бийлик ээлери же аларга жакын адамдар тарабынан жеке менчикти рейдердик жол менен басып алуу көрүнүшү болуп келет. 2013-жылы ондогон жеке мүлктөр улутташтырылган. Бул өз кезегинде Кыргызстанда ишкердик жасоого жана инвестор тартууга көлөкө түшүрүп келет. Мындан улам парламенттеги Республика Ата Журт фракциясы жеке менчикти коргоого багытталган мыйзам долбоорун сунуштап жатат. Да, еще раз хочу подчеркнуть, что некоторые статьи этого закона, они прописаны в других законах. Оба, бул мыйзамдагы айрым нормалар башка мыйзамдарда каралган. Бирок жеке менчиктин кол тийбестигин камсыздаган өзүнчө мыйзам жок. Ошол эле убакта өкмөт же шайлоолор жөнүндө өзүнчө конституциялык мыйзамдар бар. Ушундан улам биз жеке менчик жөнүндө өзүнчө мыйзам иштеп чыгууну туура көрдүк. Бул өз учурунда ар бир жаранга же инвесторго өзүнүн укугун коргоого жардам берет. Болбосо учурда ишкерлер өзүнүн укуктарын коргоо үчүн ар кайсы кодекстин керектүү норманы издеп жүрүшөт. Биз ушуну ыраттап койгубуз келди. Долбоордун авторлору документ жеке менчикти толугу менен коргоого кепилдик берерин белгилешүүдө. Сунушта эгерде жеке менчик улутташтырууга туш болсо, анын аркы көз карандысыз адистердин баалоосунун жыйынтыгы менен төлөнүп берилери жазылган. Бул бизнес коомчулугунун кеңири колдоосуна ээ болууда. Очень серьезно пострадал в связи с неправомерными действиями определенных структур власти. Банк тармагы 2010-жылдагы айрым мамлекеттик органдардын укуктан тышкары чечимдеринин жыйынтыгында олутту жабыркады. Улутташтыруудан биздин айрым мүчөлөрүбүз жабыркаганын 5 жылдан бери эле айтып келем. Ошол учурда деле баш мыйзамда же ар кандай кодекстерде мүлктү коргоо боюнча нормалар болгон. Бирок биздин тармак түз же кыйыр түрдө кыйынчылык тартты. Ошон үчүн биз бул сунушту толугу менен колдоого алабыз. Толугу менен жеке менчиктеги немне деген түшүнүк жок. Бул биринчи. Экинчи, мыйзамдын баарын карасак, эгерде чынын айтсак, кызыл китепти алсаңар деле, ошол силер алган жер силерге таандык эмес. Мамлекет силерге убактылуу же узак же чексиз мөөнөткө убактылуу бергендей болуп калат. Анткени эгерде сиз деген кызыл китепти алып туруп, ошол үй деп салам деп алган участокта фирма салып көрүңүз, аны анан мамлекет органдарга билдирип көрүңүз, анан эмне башталарын көрөсүздөр. Аталган мыйзам долбоору учурда коомчулуктун талкуусунда турат. Ишкерлер менен эксперттердин сунуштары кабыл алынып жатат. Эгерде жогорку кеңеш мыйзамды 3 окуудан колдоп мамлекет башчысы кол койсо күчүнө кирет. Мирбек Айткеев, Бакыт Кошалиев, НТС.